Сентябрь — Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү. Мындан 30 жыл мурун, тагыраак айтканда, 1989-жылы 23-сентябрда кыргыз тили мамлекеттик тил деген статуска ээ болуп, ошондон бери бул күн өлкөбүздө тил майрамы болуп белгиленип келет. Баратабыз аманат тартып алыс, тилиң барда, кыргызым, бар турабыз. Ушул нуктан өзгөрбөй кете берсек, урпактарга кай тилди калтырабыз? Башкаларга тилиңди тебелетпе, башкалардын тамгасын себелетпе. Тилиң менен улутсуң, эстүү элим, жүрөгүңдү жат тилге эгелетпе. Өлкөсү жок улутка көзүм түшөт, өздүк тили баратат күндө күчөп. Алар биздей бейкапар эмес тура, балдарына өз тилин үйрөтүшөт. Үндөйм десең, кыргызча үндөгүлө, сүйлөсөңөр, кыргызча сүйлөгүлө. Мазак кылып орусча билбегенде, кыргыз тилин билгендей күлбөгүлө. Билсем эгер, жүрөгүм күнгө күбө, эне тилди унуткан күндө күнөө. Тилин чаңган мекенин кошо чанат, андай болсо мекенде жүрбөгүлө.